Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу мекендештер, жалпы спорт сүйүүчүлөрү! «Ала Тоо спорт» каналы кыргыз спортундагы акыркы жаңылыктар менен тааныштырууну улантат. Бул жолку чыгарылышта эртең, 19-март күнү Орусиянын Краснодар шаарында күтүлүп жаткан EFC уюмунун алкагында өтүүчү Бусурманкул Абдибайыт уулу менен жергиликтүү Владислав Королевскийдин беттеши алдында өткөн бетме бет туруу аземи тууралуу тааныштырабыз. Андан сырткары кантип, саат канчада көрсө болоорун да айтып өтөбүз. Ага чейин каналга жазылып, видеого лайк басып туруңуздар. Буюрса, эртең, 19-март күнү Краснодар шаарында, үстүдө айтып өткөндөй, Eagle Fighting Championship уюмунун алкагында кыргыз мушкери Бусурманкул Абдибайыт уулу толук 1,5 жылдык тыныгуудан кийин октагон ортосуна кайтат. Анда жарым жеңил салмак ченинде Владислав Королевскийге каршы беттешет. Бүгүн, 18-мартта, алдыда күтүлүп жаткан беттешке карата мушкерлер расмий таразага түшүү жана бетме бет туруу аземин өткөрүштү. Уюмдун берген маалыматына караганда, Бусурманкул Абдибайыт уулу жана анын каршылашы салмактарын туура келтиришкен. Эми көпчүлүктү кызыктырып жаткан суроого да жооп издеп көрөлү. Эртең кайсы маалда жана кайсы канал аркылуу көрүү мүмкүн? Уюштуруучулардын берген маалыматы боюнча, турнир Москва сааты боюнча кечки 18:00дө башталат. Демек, Бишкек сааты боюнча кечки 9га же 21:00гө туура келет. Эгерде Бусурманкул 14-үнчү болуп беттешке чыгаарын эске ала турган болсок, болжол менен түнкү 12лер чамасында же андан кечирээк октагонго чыгышы мүмкүн. Ал эми турнирди түз эфирде Матч ТВ Боец каналы толугу менен көрсөтөт. Эгерде ТВ аркылуу көрүү мүмкүн болбой жатса, анда интернет аркылуу көрүүнүн бир топ жолдору бар. Анын ичинен эң жөнөкөйү — Гуглга Live TV SX деп жазып издесеңиздер, Live TV сайты чыгат. Ошол жакка кирип, «Единоборство» деген бөлүгүнө кирсеңиздер, турнирдин ссылкасы чыгат. Же болбосо биздин «Ала Тоо спорт» каналыбыздын «Сообщество» бөлүмүнө дагы шилтемени калтырып коебуз. Эмне дейбиз, кыргыздын алдыңкы мушкерлеринин бири Бусурманкул Абдибайыт уулуна эртең жеңил жеңиш каалап кетебиз. Ал эми сиздер каналга жазылыңыздар, видеого лайк басыңыздар. 66 300. А вот его соперник из России, Владислав Королевский. 65 900. Самый интересный.